Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала 001 ютуб каналы. Туугандар, ушул жакшы короодон жакшы козу сатууга чыгып жатат. Бир аз акча керек экен, ошого коросун тандап, жакшы козусун алып чыктык. Чоң козусун, боюнун бийиктиги 85тен тегереги, 85тин үстү дагы чыгып калышы мүмкүн. Ошондон жакшы ургаачы, токту козу. Эгерде жаккан болсо, келип жеринен көрүп, соодалашып сатып аласыздар. Барпыда, барпынын козуларынан. Мына, бирка номерин дагы тартып коелу, өзүңүздөр келип ушул жерден көрүп аласыздар. Короодон тандап алып чыктык, баасын дагы жакшы койду. Өзүнүн ээлчиги алып калган ургаачы козуларынан экен. Баасын 35 000 коюп атат. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Келип жеринен көрүп, соодалашып сатып ала бересиздер. Мыкты козулардан десек дагы болот. Ээси менен телефон ылдый жагына калтырабыз, ушул жактан байланышка чыга бересиздер. Окей. Жебитиши жакшы. Короодон эле жетелеп чыктык сразу эле. Жүнү дагы өтө таза, бойлуулугу бойлуу, узун, жакшы. Ээлчиге козу алам дегендер ушул козуларды, козуну көрсөңүздөр болот.